Лининг Антанын аябай көп түрдүү кроссовкалары келген. Анан могу жерде эки линияда 990 рублдук кроссовкалар тизилип турат. Анан ошол баягы эле бекер суулар келип, ошол аккаунтуңуздарга, историяга белгилейсиздер дагы, Нитродон алып ичип кете бересиздер. Муздак, аябай сонун. Кайрадан эле сиздер менен Карга Москва, мен Иса Асылов сиздерге тааныштырам. Өзгөчө бүгүн башкачараак кылып алып баралык дедик. Нуркуз карындашым экөөбүз эл менен амандашып менен баштай беребиз, э. Саламатсыздарбы? Каяктан баштайбыз? Бул жактан баштасак болот. Иштөө убактыбыз кандай, ошолор боюнча? Биздин иштөө убактыбыз эртең мененки саат 10дон кечки 10го чейин. Доставка барбы? Доставка ар бир метрого чейин бекер. Любой нерсе алса? Ооба. Аябай жакшы. Анан могу жерде өзгөчө жакшы кабар: бир штук алган болсоңуз, негизи 1800дөн экен, эки штук алган болсоңуз 2500, 3600 эмес да, туугандар. Эки дос келип кенен тандап алып кете бересиздер. Бул жерде бар экен, анан могу жерде дагы бар, андан азыр көргөзөбүз. Мына, өзгөчө мына. Шүгүр деген бар. Шүгүр кылып жашайсыздар деп калайынбы. Мына ушундай футболкалар, материал аябай жакшы экен. Мунун расцветкалары көп экен, туугандар, өзүңүздөр баа бериңиздер. Ушундай этно орнаменттер, ушундай түшүрүлгөн футболкалар азыр аябай популярдуу болуп атат, билесиздер. Бул жакта ушундай спортивкалар, жука, сыйка, эмне деп коет эми, азыркы погодага саар кечке аябай жакшы. Булардын баалары канчадан болуп калат? Булардын баалары 3500дөн. 3500дөн, э, жакшы экен. Бул жакта барсеткалар бар экен, түрдүү джинсылар бар экен. Размерлери барбы? Ооба, бүт баардык размерлери бар жана ошондой эле жукасы жана калыны болуп бөлүнөт. Бул азыркы ыңгайлуу жукасы да. Бүттүгү Зара, Туркиядан келет, качестволору аябай жакшы. Аябай жакшы экен. Бир 10-15тей түрү бар экен, а биякта 10-15тей түрү бар. Өзгөчө мындай рубашка сыяктуу джинсовкалар, эмне деп айтабыз буларды? Бул этностиль, биздин кыргыздын эмелери, рубашкалары. Мына менин үстүмдө да турат жана ошондой эле бул жакта ар кандай расцветкалары да бар. Жеңи кыскаларыны көрүп бүгүн аябай кубанып турам. Эми мындан алып кийебиз буюрса. Мунун баасы жазылбай калды да, ичинде бар экен. Мунун баасын айтып коеюн, 2500дөн экен. Муну башка цветтери барбы же ушул бир эле Жок. калдыбы? Ушул эле бар. Келет буюрса? Буюрса, келет. Бул жакта чапандар дейбизби, желеттер, мына ушундай жең узуну, жең кыскасы бар. Бул жакта түрдүү рубашкалар бар, расцветкалары менен, размерлери баардыгы бар. Официант болуп иштеген ага инилер ушулардан алып кийиңиздер, башка жактан издеп жүрбөйчү. Мына, аппак, таза, үйлөнөм дегендерге. Анан могу жерде спортивкаларыбыз турат. Лининг, Гуччи. Түрлөрү көп экен, э. Мындай. Мунун баасы канча экен? 3500 дейт. Булар дагы аябай популярдуу болуп атат азыр. Эмнелер көрбөсөк, могу жерде дагы футболкалар бар. Рубашка. Бул футболкалардын баалары канчадан? 1800, ар кандай түрлөрү бар. Бул жакта 1850дүктөр бар. Качествосу жакшы экен бирок могулар да. Хб. Материалы жакшы экен да, мына калың, бырышып кете бербейт анча мынча. Дагы эмнелерди көргөзсөк? Жана ошондой эле моундай безрукавкалар бар. Моундай сиздерге атайын образ тандап койгонбуз, ошол образды полный алып кетсеңиздер болот. Жана бул безрукавка двухсторонний, бул жакта чынында синий кылсаңыздар болот, бул жагы черный кетет. Өз өзүнчө да алсаңыздар болот да, булар дагы образ. Бул дагы аябай жакшы экен. Сумкалар бар экен, э. Моундай футболкалардан аябай көп сурап кийип жүрүшөт. Мына караңыздар, Найктын үстүнө калпак менен мындай кылып. Скидкага Өзгөчө бренд. кошулат. Да, скидка болобу, кандай? Жанагы 2500. Жакшы. Могу жерден образдар же двойкабы булар? Двойка булар. Линингтин двойкалары. Линингдин двойкалары, азыркы ыңгайлуу, жука. Бул канча? Бул ошол Линингти аябай популярдуу 5000ден. болуп, азыр көбү кийип атат, туурабы? 5000 двойка, беш Жука. миңден жука. Жука, жеңил желпи. Жанагы шортага караганда ушуна кийиңиздер, агалар. Муну жумшак дагы, чоюлат, отуруп турганы аябай удобный. Мындай кылганга дагычы. Просто мен спортивный кийинбегеним үчүн мен кийип жана реклама кылбай атам. Булар классика, үстү менен. Булардын тыйындары кандай? Үч төрт расцветкасы бар экен. 3900дөн экен, э. Видеонун башында айткандай, аябай көбүңүздөргө кызык болду окшойт. Мына эки линия убагында ошол 4000, 4500ден сатылган кроссовкалар буюрса мына 990дон болуп турат. Келип кенен алып кете бересиздер. Жана ошондой эле бул жакта Линингдин оригиналдары бар. Бул жактын расцветкалары жана ошондой түрлөрү да бар да. Түрү көп экен, а? Ооба, анан могундай анталар да келди азыркы учурда, оригинал. Мунун да расцветкалары бар. Доставкалар бар? Доставкалар бар. Башка областтарга да жана кыласыңарбы? Почта Россияны жөнөтөсүңөрбү? Жөнөтөбүз, а? Почта Мондай Россиядан. Лоферлер да бар классика менен кийгенге. Кенен коркпой нетпей ала бересиздер, туугандар. Аябай көп түрдүү кроссовка, классический бут Бул кийимдерди жерде да, ылдыйда дагы бар. Мынакей, мен өзүм дагы кийип турам. Эми биздики бир аз карайып калды, бирок аябай жакшы бут кийим экен ушул дагы, жумшак. Бул жери примерочный, бул жерде күтүп отурасыздар. Кыскасы, тандап тандап алып кетсеңиздер болот. Анан, туугандар, Линингдин өзгөчө ушундай мынау футболкалары. Футболкалары келди. Расцветкалары менен. Аябай могу материал өзгөчө экен чындыгында. Караңыздар, чындыгында өзгөчө, материалдар аябай жакшы. А могу мага жакты, могу жанагысычы, качествосы, могу цветичи, көк цвет, кытайча жазылыптыр. Качествосы чындыгында өзгөчө экен. Аягында мен метродон кантип чыгышты дагы көргөзөм, туугандар. Мына ушундай футболканын түрү бар. Бул жактан көргөзүп койсок. Бул жакта жалаң классика воротниктери менен, түрү менен бар. Бул жакта футболкалар бар Гуччиники жана ошондой эле азыркы учурда моундай образ менен кийип кетишип атат көбүчү. Турушу канча болуп калат ушул? 5000дөн өйдө болуп калат. Путу дагы даяр экен. Носкини аласыздар болсо, без носкидан кийип кете бересиздер. Мына ушундай футболкалар бар экен, жакалуу, туугандар. Мындан бир кийип көрүңүздөр, түрлүү түрдүү. Жана ошондой эле бул жакта барсеткаларыбыз бар, биздин классика, спортивныйга кеткен. Көп экен. Моундайлар бар. Жана ошондой эле эгерде бияка келип, сиздер биздин аккаунтубузду Инстаграмга, тиги сториске киргизсеңиздер, напиток бесплатный алып кете аласыздар. Муздак муздак напиткалар сиздерди күтүүдө, туугандар. Бизде ушундай мисвактар дагы бар, 200 рубльдан. Бул жакта түрү менен алып келсеңиздер болот. Мисктин түрү бар, миск ушундай атырлар да. Могу жерде носкилер бар экен, носкинин түрлөрү бар экен. Бул жерде этно стилдеги ушундай орнаменттер түшүрүлгөн кепкалар бар экен, туугандар. Кыскасы, тандап тандап алып кете бересиздер. Линингки турат, Адидастык турат, а аябай көп түрлөрү, панамалар бар экен, көп нерсе бар экен, туугандар. Бир туугандар, мына ушундай Карга Москва сиздерге кызмат көргөзүүгө даяр. Келе бересиздер. Метро Текстильщиктин бешинчи выходунан чыгып эле, оңду ушундай карап бир 10 метрдей басканда, могу жерде Ростикс, могу ломбард турат, KFCнин эмблемасы деле турат го. Киргенде эле сол жакта. Парковкалар боюнча дагы кыскача айтып коеюн. Мына жактарда бесплатный парковка бар. Анан могу биринчи выход жакта, мосттун нарагында, ал жакта дагы бесплатный парковка бар. Эми бул жака келсеңиздер, биздин өзүбүздүн чайканаларыбыз бар, детский мир бар, башка башка дүкөндөр бар. Бул жакта келип жыргап, эс алып кетиңиздер. Эми биримдик ынтымакта боло берелик. Башка жактан деле кийинебиз, туугандар. Ошо өзүбүздөн кийинелик, өзүбүзгө баралык, өзүбүздөн барып чай ичелик демекчи. Көрүшкөнчө, ар дайым биримдикте, ынтымакта жүрө берелик. Көрүшкөнчө. Группаларын бөлүшүп, жакшы кабыл жазып коюңуздар. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.